үйдүн курулушу кандай болду? Өзүңүздөр şu айтып бересиздер деген үмүттөбүз. Кыргыз-тажик чек арасында орун алган акыркы окуя моралдык да, материалдык да жактан олуттуу зыян алып келген. Баткен облусу боюнча жалпы 417 үй таланып, тонолгон, андан калганы өрттөлүп, жергиликтүү элди зыянга кириптер кылган. Мына ошол жабыркаган турак жайлардын жүзү Лейлек районунда болгон. Мындай үй бизге түшүбүзгө кирген жок да. Эч бекамикөз. Ким агар şunu үй берип, мындай менен десе, бу көрбөлөдү. Биз муну хаялыбызда эмне болду мындай үйүн курулуш? Rahmat prezidentimizge. Hiç bunu bize esimizden çıkarmayız prezidentimizin bir yaşlılığına. Muna uşunday rahatsızlık sözlerden ulan. Çegirağa çep bol jaşap kelgen jönököy eldin bugünkü kündögü kuanıçın bilüge bolot. Albette munun jönü bar. Antkene kargaşalı okuyada başpaynekses kalgan el. Tez arada koldoğu alınıp, ar taraptu jardam üzgültük söz körsötüldü. En eride ar bir talkalangan turak uy kayradan kurulup, uçurda turgunlar jağın konuşuna köçüp kirip, jay turmuşka kaytkan kezi. Men üyüm şu 2021-2022 жылғы болу өткен қарғашалы оқияда екі жолы өрттөніп, екі жолы ордына тұрды. Мен бұл менен не демекчімін Садыр Нұрғожоевке терең разычылық білдірем. Үйлері сапатты болып құрылды. Үйлер бүтті, кіріп алдық. Кудага шүгүр. Мына заманбап болгон бизге ушундай жакшыныкка үйлөрдү тургузуп, бүгүнкү күндө бардык жашоочулар жаңы үйлөргө кирип жашоосун улантууда. Ошону менен бирге эле уурдалган автоунолор барбы, жоголгон мал жандыктар барбы, бардыгынын компенсациясын чекеден төлөп берип атат. Лейлек районундагы жаңы бүткөн үйлөрдүн сапатын жана окуяда жабыркаган социалдык мекемелердин курулушу менен президенттин Баткен облусундагы чек ара айылдарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү маселелери боюнча атайын өкүлү таанышып, жергиликтүүлөрдөн кабар алды. Курулуштун сапаттарын көрүп атабыз. Бул башынан бери эле барыңыздарга белгилүү Кыргыз Республикасы президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичтин өзүнүн түз көзөмөлүндө турат. Ушу элдер баары ыраазычылыгын билдиришип атышат. Андан сырткары азыр Лейлек районунда соц объекттердин курулуштары дагы жүрүп атат. Алар дагы ушу курулуп аткан мектептер 1-сентябрга бериле турган болуп турат. Сентябрь айындагы чек ара окуясында Баткен жана Лейлек райондору боюнча 661 турак жай зыянга учураган. Жабыркаган аймактарда кайра куруу, калыбына келтирүү иштери президенттин жеке тапшырмасы менен ыкчам колго алынган. Бүгүнкү күндө дээрлик 400 жаңы тамдын курулушу бүтүп, чек ара элинин турмушу нууна кайтууда. Максатбек Акылбеков, Бакыт Саитов, Ала 24, Баткен облусу.